Салам алейкум, туугандар. Биз Таластабыз, Бакай району, Бакай айылы. Бул жакта алмарды уктап атабыз. Бул жерде түшүнбөгөндөргө кыскача айтып кетейин. Бул ярусный формада, келечеги ярусный формада болот келечекте. Анан максималдуу түшүмдүүлүккө басым жасап атабыз биринчи яруска. Экинчи ярус азыр жок, көрүп турасыздар. Лидер кетип атат, лидерге тийгени жок. Анча мынча бутактарын мындай кыска кылып бутаганбыз, анча мынчаларына мүмкүнчүлүк бергенбиз да. Мына майда бутактар турат. Айта кетсек, бул алмар Европадан келген. Сербиянын көчөттөрү. Сербиянын полукарлик алмалары. Реч деп келген бизге. Бирок мен ойлойм, реч эмес, бул жерамина болушу мүмкүн да. Себеби кара болуп атат алмалар. Алмалар кара. Былтыр келип видео тартып кеткем. Речтер кызарып эле туруп калат да, толук карарбайтчы. А булар карарып атат да. Түшүнбөгөн суроолоруңуздар болсо, берсеңиздер болот, комментарийга жазып коюңуздар. Мен өзүм окуп жооп берем, убактым болгондочу. Азыр мисалы көрүп турасыздар, лидер кеткен. Бул жакта лидер кеткен. Лидердин учуна тийгени жок. Бул 3 жылдык көчөт, айта кетсек, 3 жылдык көчөт. Анан көп бутактар биринчи яруста да. Биринчи яруска калтырганыбыздын себеби, биз азыр бутактар майда болгон учурунда, майда кезинде биринчи ярустан түшүм алышыбыз керек. 15, 20, 25 килограмм түшүмдү мына ушул 1 метр, 1,5 метр аралыктан алышыбыз керек да, 1,5 метр. Келечекте лидер тура берет. Келечекте лидердин башын кесебиз, ошондо жанынан бутактар чыгара берет. Анан экинчи ярусту калыптандырабыз и биринчи ярустагы бутактарды азайтабыз. Бутактар жоондогондочу, өзүбүздүн эмебизге карапчы, өзүбүздүн түшүнүк.